Убагында 3 миллионго жасалган. Жеп жок кылышкан ушул жердичи. Болгон болсо, мына түтүп койгон болсо, оны көбүрөөк проблема. Плита коелу, плитаны кошкондо анан кошо эме кылып коебуз, куюп коебуз аны любой мезгилде куйсак. Айылдаштар, мына усталар келди, Нами Шажи усталарды алып келди. Буюрса, иншалла, эртең буюрса тартып баштайбыз. Азыр Эмил Акжолтоевич аким менен дагы байланыш, акимдин жардамы менен мостовой плитаны эртең бир жерден, если что, срочно алып бере турган болду. Буюрса, биздики нары жак даяр болгондо алып келип ордуна коюп беребиз. Эртең буюрса ушул иштер бүтүп кетет, Аллахтын жардамы болуп атат. Чындыгындачы, өтө сонун иш болуп атат. Ажы өзү мына усталарды алып келип, азыр түшүндүрүп атат. Дуба кылып туруңуздар, 2-3 күндүн ичинде бүтүрүп берсек, айылдын ичи бүткөндөн сразу басып өтүп кетет. Жакшылык иш башталса, бүтө берет, иншалла. Колдоп атасыздар. Биротоло сапаттуу кылып бүтүрөлү. Мостовой эки заводдон Калай кайгалар казасына атайын Ошко барып, Ошко келип, кирип келип калдык уже. Агай экөөбүз кызматта. Мына агай, Алла ыраазы болсун, мал жаныбарын курбандык кылып кетип атабыз. Мостту срочно куюп бергиле деп, срочно сүйлөшүп, 31 миңге алып келдим. Мына 31 миңге заводко, 7000 Оштон келиши, жол кире 7000 болуптур. Мирлан тууганым келди. Мына акырын азыр түшүрөбүз мына жакты. Мына ушул арыкка туштап, нары жак до конца казып, ошол жерге көмүп, наракка чыгарып беребиз. Мына жерди, пространствону чоңойтобуз буюрса. Аллахка шүгүр, ынтымак болсок, ушинтип акырын ишти кыла беребиз. Максатыбыз, ниетибиз бир болсо, жолубуз бир болсо, любой тоонун аңтарабыз, иншалла. Шагалды дагы алып келип төгүп кетип, толтуруп запас. Азыр цемент дагы келатат. Иш катуу жүрүп атат, иншалла. Эртең дагы иш болот, бүрсүгүн дагы иш болот. Нарагында билбейм, эртең бүрсүгүн бүтүп кетсе керек эми, иншалла. Дагы 1-2 күндүк катуу иш бар. Дуа кылып колдоп туруңуздар, иншалла. Мына жерди биротоло, мына жака кирип аткан жерин жакшына кылып асфальттап, тротуар экөөнү кошуп, үстү полный мына жерди дагы сонун кылып асфальттап бүтүрөбүз биротолочу. Чыдап, жакшына кылып бүтүрүп коелу. Тротуардын 1,5 миллиону бар. И плюс мына көпүрө бар. Ошондон улам жүрөктөн чыкканын алып келип бере бериңиздер. 2-3 күн катуу. 2-3 күн колдоп турсаңыздар, бүтүп кетет, иншалла. Анан жетпегенин тротуарга канча, мына ушу көпүрөдөн ашыкканы полный тротуарга беребиз. Тротуарда жетпей калганын, түтүнгө чогулуп аткан ошол элдин акчасынан бул жака беребиз, иншалла. Ошого түтүндүкүн дагы сөзсүз бериңиздер. Равшан байке да жана келип кетти, 5000 берейин, 5000 бергиле деп. Ушинтип жоопкерчилик сезип, баардыгыңыздар түтүндүкүн бериңиздер. Ошондо анан жылына 3төн, 4төн, 5төнгөчө асфальт болот. Аллах ыраазы болсун. Мына Мирлан тууганым дагы келди. Азыр ол наракка эртең эртең менен аялдама башталат. Аялдаманын ордун азыр даярдап кетет Мирлан. Мына жерди казып, мына эки турбаны орнотуп берип кетет. Эртең эртең менен наракка фундамент куюп баштайт. Бишкек аялдамасына. Бишкектеги, борбордогу ак булактыктарга дагы, жердештерибизге дагы терең ыраазычылык, Аллах ыраазы болсун. Дуа кылып коюңуздар алардын акысына дагы. Буюрса, күзүндөсү бул жер 200 арча аркы бетине до конца Телмандан көтөрмөгө чейин тигилет. Укмуш көркү чыгат, иншалла, бул жер. Полный жарыктандырылып бүткөн, билесиздер. Камералар коюлуп бүткөн мына. Коопсуз айылга айланып бүткөн толугу менен. Алхамдулилла, барыңыздарга шүгүр. Ак Сити, иншалла, мына. Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтү, Ак Булак айылы. Келечектеги шаар, мына ушунун башына Ак Булак Сити деп жазат, панорама болот. Ушул жол менен до конца барып туруп пешком чыксак болот. Мына эки тоонун ортолугунан артынан машина менен келип чыгабыз башына. Летний кафе, панорама жасалат буюрса. Мына тротуар, жолду чоңойтуп, тротуары. Мына жакта 200 арча тигилет. Бүт мынатип мостовой, бүт көпүрөлөрдү алып келип орнотуп атабыз. Полный чоңойтуп, өкмөт тарабынан кар жасалып калган, убагында 3 миллионго жасалган. Жеп жок кылышкан ушул жердичи. Анткени биз элдик салым менен айылдын ичине мындан чоң 10 метрлик эки тарабында баягы пешеходный зонасы менен жасадык. 10 метр полумиллионго бүттү, полумиллион. Быйыл 25-жыл, а бул 2016-жылы жасалган. Ал кезде цемент 3 сом, 3 сом 50 тыйын болчу экен, арматуралар 6 сом, 7 сом болчу экен. 3 миллиондук, ушул 3 миллионго салынган, и то тар, эки машина келсе батпай калат. Ошону элдик салым менен мына чоңойтуп, пешеходный зона кошуп, Ак Булак айылы менен Көтөрмө айылын бириктирип атабыз пешеходный зонасы менен. Мына Ак Булакка киргенден тартып пешеходный зонасы менен болот буюрса. Нар жагын Көтөрмө айылы, айылдаш, кошуна айылдаштар улап кетсе, бул келечектеги шаарга карай жол да. Эшигин көр, төрүн өт дейт. Мындай элдик салым менен аябай чоң иштер болуп атат. Күнү түнү катуу иш болуп атат. Ушул учурда, данный момент, ушул иш чараларга өкмөт тарабынан бир тыйын жардам жок. Чисто элдик салым менен, Ак Булак элинин салымы менен гана. Бул мамлекетке болгон биздин салымыбыз, эгемендүүлүгүбүздүн мына 31-августка 34 жылдыгына, иншалла, ушул кыргыз элине белек, Ак Булак элине, ата журттун өнүгүшүнө салым Ак Булак элинен. Президент, премьер министр, депутат, аким, айыл өкмөт эмне кылды эмес, мен эмне кылдым деген суроону өзүбүзгө берип, Ак Булак эли ынтымакта. Быйыл айылдын ичинде төрт көчө асфальт болуп атат. Эки айылдын ичин мына сквер жасап атабыз, пешеходный зонасы менен көпүрөлөрдү оңдоп. Айылдын ичинде дагы бир көпүрө салдык чисто элдик салым менен. Шунун баардыгы эгемендүүлүктүн 34 жылдыгына белек, иншалла. Бул жолду дагы ачтык. Бул жак Жаңы Конуш. Жаңы Конуштан келип центральный көчөгө түшө турган жерге, айылдын башына, бул жерден дагы бир жолду ачтык, баардыгы элдик салым менен. Аллах ыраазы болсун Ак Булак элине. Элдин ынтымактыгы, биримдиги, жоомарт, берешендиги, айкөлдүгү дали. Мынакей ашталар, мына Алла ыраазы болсун, келип аксакалдык кылып, мына туруп берип атат. Ашталар маласы, терең ыраазычылык сиздерге. Иштер мына жакында бүтүп атат. Ашталар келип, мына өздөрү башы көзү болуп туруп атат, дубасын берип атат өткөн кеткенге. Мына турбаларды дагы сонун кылып койдук, мына эптеп септеп эмес, мостовой 21 уклону менен, мынакей мостовой сынбай турган кылып, мына вечный зор кылып бүтүрөлү де. Мына Аллахка шүгүр, өтө сонун болуп атат, өтө сонун мынакей. Бери жагын улап, анан бетонду куюп коебуз. Эртең мына сүйлөп кое бериңиз. Эртең бери жагын улап, бетонду куюп коебуз, анан бир жол бетон Иншалла. ичинде калат, Кудай кааласа. Иншалла, ана. Асфальттын баары да беребиз, Кудай кааласа. Экскаватор иштерге аманат эскери. Мына биздин Чын, мына жалпы усталарга, Мирлан иниме бир дуа бериңиздер, амин, ашталар. Мирлан молодец, ишин токтотуп келди. А бул аштам дагы ишин токтоп, аштам мына иш кылыш керек эле. Кой, элдики бүтүп калсын деп күтүп отурат. Бир дуа бериңиздер ушул. Амин. Амин. Кызмат кылгандарга максаттары болсун, келген максаттарына жетсин. Мына ушул жан баян убакыт ыраазы болсун. Амин. Баардыгы тынч болсун. Амин. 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 Усталарыбызга Усталарды, жалпы элге колдоп аткан. Рахмат. Күчтүү иштешип атат. Булак элинин биримдигине. Амин. Амин. Алла ыраазы болсун. Терең ыраазычылык, Ак Булак эли. Алла ыраазы болсун сиздерден, азаматсыздар мына. Ынтымак, биримдик бар экен мына, сонун. Ойдогудай болуп атат бул жагычы. Өтө сонун болуп атат. Өтө сонун болуп атат. 20 минутта, эй, 20 минутта келем деди да, 20 минут болду да, болду да. Иш бүттү де. 15 минутта бүтүп калды. Машалла. Мирланга азамат, Мирланга Алла ыраазы болсун. Хоп деп келип, мына элдики бүтүрүп берейин деп. Кызматты кылып атат. Мирлан тууганга өзгөчө ыраазычылык. Усталарга өзгөчө ыраазылык. Жүрөктөн иш кылышты. Кан беришке рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу Ак Булак жамааты. Мына бүгүн жакшы иш болуп, көкөбүз бүтүп, мына Наниш ажы мына усталардын менен кече эмгек акысын берип, 25 000 болгон экен, өзү жанынан дагы 1000 сом кошуп бериптир ажакабыз. Кечеден бери ушул ажакабызга дагы рахмат. Ушу усталар менен бир болуп, саар келип, мына шамда дагы турат, мына кызмат кылып. Ажакабызга дагы, усталарыбызга дагы Алла Таалам ошол өмүрүнө, иштерине, үй бүлөсүнө береке берсин. Усталарга дагы Алла ыраазы болсун. Амин. Амин. Алхамдулилля, алхамдулилля, Алланын берген улук немети ыраазы. Амин. Пайгамбар салаваттар, саламдар болсун. Элибизге, журтубузга тынччылык, аманчылык болсун. Амин. Османдан, жерден келип чапат ар кандай кырсыктардан Алла Амин. сактаган болсун. Амин. Элибизге ушундай ынтымакчылык болсун, эле. Ынтымакчылыгыбыз эч кетпесин. Амин. Бул иштер эми бир чекеси гана. Мындан чоң-чоң иштерди жасайлы. Иншалла. Мен бергеним ол Алланын ыраазычылыгы үчүн, Амин. Ак Булак элинин ынтымакчылыгы үчүн гана. Бул Амин. жерде. Мына усталарыбыз, рахмат. Бирөө сөздү таштабай келип, ушу жардам иретинде, ажака, сизге биз жардам берип коелу деп, уюшуп, бүтүрүшүп, биз ыраазыбыз эми. Элибизде ушу усталарыбызга дуа кылып коюңуздар, үй бүлөлөрүндө тынччылык болсун, тапкан туккан Алла береке берсин. Ажакабыз келип отурат, баардык иштерде ушу үгүт насаатынан берип, дайым кошуун кошуп, дайым ишти алдыга жылдырат. Илайым, мындан тапкан туккандар соодаларын, Амин. үй бүлөсүнө Алла береке берсин. Амин. Мына Исабай ажакабыз ham shu достун аркасында дос болот дейт го. Туура. Мындай тирек иштери болот. Мына тирегич болуп жүрөт илайым. Мына жакында теплицасы келет экен. Ошолорду дагы иштерин аткарып, бөлөк иштер бар деп атат. Мына ажакам айтат, бөлөк иштерди ham жасаганга Алла күч кубат берсин. Амин. Алла. Алла. Алла ыраазы болсун. Терең ыраазычылык, Ак Булак эли, сиздерге дагы терең ыраазычылык. Мына ажеке 2 күндөн бери, канча кече Телманда бир күн Телмандын жумушун токтоттурду үйдү. Бир күн көтөрмөнүн үйүн токтоттурду. 2 күн. Бүгүн күнгө койжок. Бүгүн күнгө койжок токтотту. Айылдаштар, мына иш кылып аткан жеринен мына ажы келип, үйдүн ээсине да Алла ыраазы болсун. Мына Алла ыраазычылыгы үчүн болуптур деп келип берип атам мына. Сакалга дуа кылып коюңуздар, мына туура түшүрүп, могу ишин токтотуп берип атат усталар. Мына жак тездетиш керек болуп, андан жаштан өзү келип, мына алып кетип атабыз. 3 күндөн бери иштетип атат, 25 000 бересиз деди усталар, 1000 сом кошуп берип, 26 000 берди. Айшенем кичине лечение алып атат экен, берген Аллах берген баягы мээнетинин шифасын кошо берсин, дуа кылып коюңуздар. Артык ажы кече 100 000 берген мына ушу тротуарга деп, Артык ажыга дуа кылып коюңуздар. Жалпы эл бири бирибизге дуа кылалы, терең ыраазычылык, ынтымакта, биримдикте ушул Телман көтөрмөнүн ортосун толугу менен асфальтын басып, көпүрөнү бүтүрүп, арчаны тигип, быйыл ишке берип алалы, терең ыраазычылык. Амин. Ким сүйлөйт, дагы бир эки сүйлөп коюңуздар. Момун мусулмандын Амин. куралы дуа деген. Дуа кыла берели Амин. бири бирибизге, элибизге, журтубузга, ар кандай боло турган Амин. кырсык жамандыктан Алла сактасын деп, а? Амин. Абалы Алла өзү жардам берсин, Амин. бизге күч кубат берсин. Айтканыңыздар келсин. Амин. Жалпы элибизге рахмат. Амин. 2 күндөн бери, 3 күндөн бери бир тынбай айтат. Ушу жолдон өтүп атат, таштап атат. Рахмат. Ушу берешендиктен эч кайтпасын. Амин. Амин. Сиз дагы эме кылып бериңби? Амин. Бүгүн ушул баштаган ишибиздин башы мына бүгүн бүтүп атырат, Кудай кааласа. Мына Наниш ажыга чоң рахмат. Алла Таала сизди тапканыңызга барака, пайыз берсин. Амин. Алла Таалам берекеси менен берсин. Алла Амин. Таалам үй бүлөңүздө дайым тынчтык болсун. Амин. Алла Таалам дайым сизге үйүңүздө адалынан ырыскылар көп Амин. келип турсун. Ден соолукта болуңуз, эке. Мына Амин. бүгүн ушу уста балдардын акысы, мына өзү балдар айтты, 25 000 деди эле, сиз дагы ушу балдарга кошуп, 1000 сом менен кошуп, ыраазычылык үчүн дагы кошуп берип атасыздар. Ушу уста балдарга дагы рахмат. Амин. Ушу эчтекеден кем болбогула, укелер. Амин. Силерге дагы ушундай чоң чоң иштерди, жакшылык кылган иштерге Амин. Кудайым себепкер болсун. Мына силер үлгү болуп, мына ушу бүт жалпы Кыргызстанда ушундай жакшынакай ийгиликтүү иштер жүрө берсин. Амин. Ажеке, үйүңүздө дайым тынчтык Рахмат, болсун. рахмат. Мына жеңебиз мына кичине сыркоо болуп атат экен. Урматтуу Ак Булактык жаамат, баардыгыңыздар дуа кылып коюңуздар. Дуа менен, Кудай кааласа, баардыгы чексиз дуа менен жакшы болуп кетет. Амин. Ажекебиз бизге ушундай үлгү. Айылда аксакал болуп, бизге ака болуп жүрө берсин. Амин. Анан эке, кудай кааласа, дайым жакшылык. Илгиз. Илгиз укам, Амин. сага эми сендей Ак Булакта ушундай чыгаан жигит бар экенине бул Ак Булак эли бактылуу. Ушундай элге кызмат кылып жүрөсүң, мына күнү түнү деп жүгүрүп жүрөсүң. Мына ушу сендейин жаш балдар сенден үлгү алсын. Кудай кааласа, сенден үлгү алып, сенден дагы Иншалла. элге көп кызмат кылган жигиттер чыксын Чыгат, элибизде. иншалла. Бир эле Ак Булакта эмес, жалпы Кыргызстанда, жалпы айыл өкмөттөрдө сендей ийгиликтүү, ушундай чыгаан, Амин. элге кызмат кылам деген патриот жигиттерибиз көп болсун. Амин. Элибизде ынтымак, мына элибиз нары өтүп, бери өтүп атат. Ушул жерден элдин салымы менен бүтүп атат. Кудай кааласа, элибизге эң алдын ушу берген ихсандарына миңдеп миңдеп эселеп берсин Алла Амин. Таала. Үйүндө дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Элибиз менен дайым жакшылыкта, ынтымакта Амин. жашашты Аллах өзү баарыбызга насип эткен болсун. Амин. Амин, Аллахым. Алла ыраазы болсун. Мына, айылдаштар, терең ыраазычылык. Жумуш толугу менен бүтө элек. Буюрса, дагы 2-3 күндүк жумушубуз бар. Бүгүнкү иш бүттү. Бул усталар өзүнүн объектине кетип атат, өзүнүн жумушун бүтүргөнү. Бул жакты дагы улантып кетебиз. Көпүрө коюлду. Жол, мына жер пространство аябай чоңойтулду. Эртең нар жагына труба жетпей калды. Дагы улайбыз, улап туруп цементтеп өтүп кетебиз. Эртең алдыгы жакта аялдама башталат. Иншалла, салымыңыздарды кошуп, биз менен бирге болуңуздар, иншалла. Чоң ынтымакта бүтүрүп алалы. Аябай сонун болду. Мостовой жакшы, чыдап, кымбат болсо дагы алып келип жаңы коюп койдук. Өтө сонун болду. Мына жер кеңири бурулуп, кеңири ар жактан кириш чыгыш дагы жеңил болуп калат, иншалла. Аллах ыраазы болсун баарыңыздарга. Ак Булак эли, терең ыраазычылык. Сиздер менен сыймыктанам, машалла. Көпүрөбүз көпүнө чыгып келатат. Терең ыраазычылык. Ассаламу алейкум.